Алло. Мен эмес дедиң бе? Анда чалбай эле койбойт белең. Үйгө баратам азыр. Жеткенде чала макул бо? Же болбосо сен чал. Мира, кандайсың? Кел отур, жетпесип коёлу. Жок, жөн эле кой, рахмат. Не уял? Уялбай эле койбойсуң. Жылуу дейм мага. Сен эмне жинди болдуң ба? Кайын журтуңа жөнө. Тезирээк жөнө дейм кайын журтуңа. Ай, сен эмне сөз укпай калгансың бу? Жөнө дейм кайын журтуңа тезирээк чечи. Мени жайыма коюңузчу. Ай, сен эмне таптакыр акылыңа айтып калгансың бу? Мира! Мира, дай, токто. Жөнө айт кайын журтуңа. Токто де. Мира, угатасың бу? Кайра бар кайын журтуңа. Мира, угат. Мира! Мира, аш дейм. Ай, сен таптакыр жинди болуп калгансың бу? Ай, сен бизди ойлобойсуң бу? Мира! Мира, угатасың бу? Ач. Аш дейм. Ай,
Саламатсыз ба? Саламатсыз. Кызыңыз үйдө бү? Ооба, үйдө. Эртеден бери издеп жүрөбүз. Ал таң атпай эле келип алган. Деги тынччылык ба? Ооба, тынччылык эле. Жашта. Бираз арк берсин көрүлөт. Ошондой эле болсун. Азыр мен азыр чакырып чыга калайын. Oh!